Bir uçurda Kırgız Keremeti degen atalıştagı Kırgız kinosu köpçülük insandardın köngül borborunda bolup, köp insandardı суктантып келген деп айтсам жаңылышпасмын. Деги эле Кыргыз киносу бүгүн азыркы учурда кандай акыбалда деген биз чоң суроону коюп, дал ушул ток шоуну уюштуруп турган чагыбыз. Эгер де бул тема сизге жакын болсо, биз менен болууга чакырам. Бул ачыгын айтканда ток шоусу. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Дал ушул кино тармагына тиешеси бар инсандарды студиябызга чогултканга аракет кылдык. Мына акыркы учурда дүйнө жүзүндөгү дал ушул башыбызга түшкөн пандемиядагы киночулардын жашоосуна, чыгармачылыгына, ишмердүүлүгүнө бир чоң таасирин тийгизгендей таасир калтырат да. Бакыт мырза, биздин студиябызга кош келипсиз. Деги эле ишмердүүлүгүңүздөр кандай болуп атат? Чоң рахмат, чоң рахмат. Bu pandemiyada baştap kaldığınız tazirin ötele tigisi atat. Biz de Kırgız eli şu köp yıllardan beri kino tartılbay kalganın sebebinden köp yıl biz joğotun uçuradık da. Ya da kalsa şu çoğun ekrandan kino görgöndü unutup kalışkan el jaŋıla gönüp kino tiyatrlarga gelip elder kino emneken кинонун ар кандай жанрын түшүнүп мындай активный катышып келатканда ушундай болуп калды, пандемия болуп калып азыр жабылып иштебей турганыбыз чоң өкүндүрөт бизди. Андан сырткары ошо маданият кызматкери мурун эле кыйратып жашап мындай кыйратып жашай албай жүргөн кезде баягы өзүбүздүн айлык маянабыз астыгына байланыштуу ошону сас келгенибиз пандемияда Огош Бетерден канча кинотеатрлардын баары жабылып ишсиз калып атышат элдер. Ошонун аркасы менен артисттердин дагы чыгармачылык маданияты бүт мындай артка кетип атабыз да. Мында артка кетип атканыңыздар олуттуу байкалып атабы? Аябай байкалып атат. Кинолор тартылып атабы азыркы учурда сиздерде? Мурункудай кино жок, бирок бирин серин тартып атышат. Баягы запаста акчасы бар же болбосо акча мурун таап койгондор тартып, ушу пандемия учурунда деле тартып бүтүрүп алышты. Мисалы үчүн Бакыт тартып бүтүрүп алды киносун жакында. Тыңыраак тыңыраак балдар тартып коюп атат, анан тыңыраак местерибиз отурабыз. Мынакей биздин катарыбызда азыр кыргыз фильмдин директору Акжол мырза дагы келип отурат. Сиздердин мисалы ишмердүүлүгүңүздөрдө кандай нерселер болуп атат? Сиздер фильм тартып атасыздарбы мамлекеттик каржылоонун негизинде? Мамлекеттик каржылоо токтоду, себеби дегенде баягы пандемия учурунда биздин белгилүү режиссерибиз Актанарым Кубат ошо жылдын башында Эсимде деген тасманы даярдоо учурунда ошо жаз айларына келип калды дагы, ал консервацияга кетти да. Андан кийин кайра жазды күзгүгө айландырып ошо күзүндө тартам деген учур болчу. Анда уже кайра эле экинчи учуру пандемия кайра башталып калганына байланыштуу консервацияга кетти. Эми ал 2021 жылкыга калып калды да. Ошол эле учурда баягы бюджеттеги жетишсиздиктин айынан эң биринчи эле баягы маданият чөйрөсүнөн экономдолот эмеспи? Ошон үчүн азырынча ошо мамлекет тарабынан фильмдер тартылбай эле да. Мисалы үчүн эрде иштеген айлык акы төлөнбөй элеби? Кыргыз фильм киностудиясында штатта отурган оператор технический состав эле отурат да бизде. Режиссерлор, операторлор, сүрөтчүлөр булар контракттык негизде келип келишим түзүлүп анан иштешет да тасмада. Биринчиден ошо тематический план деп коет, ошол коюлат. Тематический планын негизинде көркөм кеңеш чогулат. Көркөм кеңеш сценарийлерди тандап алгандан кийин анан ошол режиссер, сценарист ошо тартуучу топ менен келишим түзүп анан иштешет да. Ошондо сиздердин карамыңыздардагы режиссерлор, операторлор, сценаристтердин баардыгы азыркы учурда айлык акы албай эле эс алууда турбайбы? Негизи эле кино чөйрөсүндө иштеген чыгармачыл адамдар эч жерден айлык албайт. Булардын тапкан тыйыны ошол кинону тартып анан прокаттан тапкан пайда гана. Башка булардан башка жерден мындай айлык алып иштешпейт да. Муну баары эле тастыкташат болуш керек, себеби мына Бакыт деле эч жерде иштебейт, Бакыт Байкет деле эч жерде иштебейт. Булар ошо кинонун кино менен жашап, ошо кинодон тапкан каражат менен гана жашашат да. Сөздүн кыскасы мындай да. Кино жараткандар айлык албайт. Айлык албайт турабы? Айлык албайт. Баягы өзүнүн чыгармачылыгына көбүрөөк сугарылган кишилер да ошо тартып аткан учурунда айлык алат, бир
El qatarlı aylık alat. Ganarar. Ganararını alat. Bütünden ki 5 yıl tartpasan 5 yıl aylık çok, 10 yıl tartpasan 10 yıl aylık çok degendey. Anan şimdi bu efirden faydalanı aytıp koysa dele olat. O şoy hazırkı uçurda işte atkanlar var da. Bir yıl bolu, 2 yıl bolu o şo jalan işte atkanlarga o şo negizi şu ganarar jağınan köbөйтөп же айлык катары ушундай сакталса жакшы болот эле да. Бир жыл чыдайт, эки жыл чыдайт, андан кийин аз деле жумушун тыштап келип кетип калышы да мүмкүн да. Ушундай. Мынакей биздин катарыбызда эжекебиз дагы отурат. Көп жылдан бери дал ушул кино тармагында режиссер болуп жүрөсүз дегендей. Сиздерде абал кандай болуп жатат? Чындыгында мынау жогорудагы биздин жигиттер кинонун адистери айткандай жалпы эле бул элге келген пандемия бардыгыбыз деле жөн койгон жок. Чындыгында өзгөчө, бирок чыгармачыл адамдар эч качан мындай тынч отурбайт да. Мен өзүм баягы кино сценарист, өмүр бою редактор болуп иштедим. Тиги кыргыз телевидениеда редактор болуп, кино боюнча редактор болуп иштеп, анан мен ушу кино тармагына келдим да. Анан кыргыз драм театрда да көп жылдан бери иштейм, адабий бөлүм башчы болуп жаш актерлорду окутуп атабыз дегендейчи. Анан мына эки биздин сиз айтып атпайсызбы тиги Назира, актерлордун баары штатта турабы, канча акча алып атышат депчи. Анан ушул актерлордун баары бүт театрда иштешет. Мынакей Азиз Мурадилдаев сиздин таланттуу актерубуз, мына өзүңүздөр баардыгыбыздын эле кинобузда аябай ойноп жүргөн актерлордун бири. Ушул биздин чыгармачылык чындыгында баягы токтоп калган жок да. Анан тынбай эле аракеттерди кылып жатабыз. Баягы мамлекеттен акча бөлүнөбү, бөлүнбөйбү дегенге деле бул киночулар карабайт. Мына ак жол айтпады, биякта даярдап койгон запастарыбыз болсо, тырмалап аракет кылып тияктан табабыз, бияктан табабыз дегендей иши кылып кинолордун аракетин кылып эле атабыз. Анан баягы кудай сактасын мына пандемия деп көпчүлүгүбүз баягы биз баягы урулмун биз өзгөчө коркуп мына чындап кирише албай жатабыз да. Анан бакытка окшогон чын эле жаштар жүрөктөрү курушта булар иштеп атышат, буюрса пандемия бүтүп калса баягы чыгармачылык чоң иштер башталат. Жашырган менен болобу дал ушул Кыргызстаныбызда маданиятка көңүл бөлүүнүн мынакей күзгүсү катары дал ушул бүгүнкү берүүнү алсаңыздар болот. Киночулардын баары келип атат, ар кими өз аракетин кылып өз арабасын өзү тартып жүргөндүгүнүн айтып атышкан кези да. Жалаңач баатырлар деп коет го, жана энтузиасттер депчи. Эчтеке жок болсо дагы ага карабастан мындай кандайдыр бир эмгек жаратып ушул чыгармачылык чөйрөдө болгусу келген инсандар бүгүн студиябызга келип отурат. Бакыт мырза, сиз да айтып атышат эртеден бери эч нерсеге карабай, пандемияга дагы карабай кино тартып атат депчи. Кандай фильмдер тартып атасыз? Сиз мындай башка киночуларга караганда салыштырмалуу түрдө дал ушундай кыйын кырдаалда дагы фильм тартышыңыздын себеби эмнеде болду экен? Негизи эч кимибиз билген жок да ушундай болорунчу. Биз кинобузду жазында эле тартканбыз, эми башталып келатканда жаздан жайга жаздын аягында жайдын башында тартканбыз. Анда анчалык деле күчөгөн эмес болчу, бирок биз деле эл катары эле өзүбүздүн акчабызга эмес, бизге берилген кредиттер, инвесторлор, алардын баары өзүнүн немелерин күтүп атат да. Анан Абжол айткандай эле биздики деле консервацияда турат, биздики даяр, бирок эч жака чыгара албай атабыз да. Жакшы ойдо биз ойлогонбуз, эми сентябрларда баардыгы жакшы болуп кетет, ошондо коебуз деп. Ошондо буюрса коебуз деп, азыр болсо белгисиз болуп атат да. Анан мен билбейм, азыр баардык жерде эле элдин баары эле өзүнүн жумуштарын кайтарып келе атат да. Митингге чыгып эле, кыйкырып эле, баарын сөгүп эле, эми биз байкуштар андай албай атабыз да. Анан бизди укпай атат да эч кимчи. Бул отраслдын балдары, жигиттери, эжелери, байкелери чыгып туруп митингге чыгат. Ага окуй, булар деген бизди коркутуп атат, булардыкын ачып коелу, тигилер митингге чыгат, булардыкын ачып коелу, булар митингге чыгат, булардыкын ачып коелу. Биз чыкпай элебиз да, а буларга боло берет экен депчи. Биз маданияттуу кишилерибиз да, өздөрү билет экен десек билбейт. Мен ойлоп атам да, мындай скандалдуу бир нерсе айтыш керекпи, же эмне, биз да сөгүнөлүбү, же биз да чыгалыбы дегендей. Кинотеатрларды ачканын каалай турбайсыздарбы? Албетте, мындай да. Мен деле өзүм алып барып жүргөм, тойканаларга жана тойлорго эч кандай каршылыгым деле жок, бирок
Ошолор да ачкандан кийин эми кинотеатрларда да ачып койгула. Аякта элдер 5-6-7 саат бою жүрөт. Бири бири менен өбүшөт, кучакташышат. Ал эми кинотеатр бийлешет. Кинотеатрларда бейтааныш адамдар отурат да, бири бирин билбейт, бири бири менен эч кандай контакт болбойт. Социалдык дистанцияны сактап койсок болот. Албетте сактайт. Анан көптөгөн схемалар, системалар, гигиенический, санитардын нормалары баары каралган. Бирок азыр байкаганыбыз боюнча кыйкыргандар эле өзүнүн эмесин абалды. Ал эми тынч отуруп ачып койгулачы, пожалуйста, эметкиле дегендер. Кайрылып көрдүңүздөрбү? Бакыт, кайрылдыңыздарбы? Албетте кайрылганбыз. Биздин маданият министрибиз дагы кайрылды, өкмөт башчысына, республиканский штабка, мэр дагы айтып атат, элдин баары эле айтып атат, бирок жыйынтык жок. Жыйынтык жок. Мисалы үчүн ошо Бакыт туура айтат да, тойканага барганда социалдык дистанция сакталбай атпайбы? Ал эми кинотеатрда бул прокат менен алектенген ишкерлер ошол схемасын аябагандай сонун кылып даярдашканда шахматтык негизде отурушат биринен бири. Анан кинотеатрда аншлаг деле болбойт негизичи, тойкана толуп калып атпайбы? Ал кинотеатрда болсо мына пандемия жок кезде деле 50%ге дээри залдын ичи толсо бул аншлаг деп эсептелчү, туурабы? Азыр болсо пандемиянын учурун эске алганда ал 25% болот. А 25% деген ошол залдын бир бурчунда эле калып калат деген сөз да. Ал жерде мисалы үчүн социалдык дистанция аябагандай эле сонун сакталат. Экинчи жагы болсо мен жаңылбасам ошо Бишкек шаарындагы эле кинотеатрлар жылына 10 миллион сом налог түрүндө төлөшчү да. Бул деген сөз ушул Бакыт сыяктуу жанагы кинону прокат кылган адамдар налог катары дагы мамлекетибизге салым кошмок да. Ошол эле учурда эл чынында бул пандемия учурунда камакта жатып деле мындай психологический стресс, депрессияга деле баратат. Ошол учурда мындай жакшы маанай тартуулаган кинолор менен, бул эми кино каалайбызбы, каалабайбызбы, идеология да. Идеологиянын бир куралы болуп эсептелет. Бир моментте ошол фильмдериңер актуалдуулугун жоготуп коюшу мүмкүнбү? Мындай шашылуунун кажети эмнеде? Конкретно биздин кино жоготуп коюшу мүмкүн. Биздики как раз шайлоо жөнүндө болгон да. Азыркы саясий эмелер боюнча комедия жанрында эле. Бирок анча мынча ойлор камтылган болчу да. Ошол үчүн биз ошого пландаштырганбыз да. Мына шайлоо болот, шайлоодон кийин өз киносу чыгарганда, шайлоого чейин чыгарганда бирөөнү агитация кылбай эле деп ушундай пландар менен жасаганбыз. Анан болсо ак жолдо эле туура айтып атат, негизи мамлекет бир организм да. Анан бир кичинекей гана орган эле иштебей калса бүт органга зыян келтирет да. Рухий жагында караш керек, маданият жагында караш керек. Маданияттын мурда эле көңүл бурбачы, азыр вообще эле такыр эле көңүл бурбайт да, иши да жок. Бирок кантсе дагы кинотеатрлар бул орусча айтканда самый доступный досуг да. Эл барып эс ала турган, албетте баардык санитардык нормаларды сактап дегендей, биз деле эми биринчи кезекте элдин ден соолугун ойлойбуз да. Ошондуктан көпкө чейин мына байкелер, эжелер, агалар отурат, эчтеке деген жокпуз көпкө чейин. Кээ бир отурсалар башынан эле кыйкырып баштаган. Биз азыр эле акырын мынтип эметип коебузбу деп эле мынтип атабыз. Бирок кандай гана болбосун маданият жагында караш керек, психологиялык жагында караш керек. Анан туруп-туруп эле кесип койгон деле туура эмес да. Мисалы үчүн биздин коңшу өлкөлөрдө Россия, Узбекистан, Казакстан кинотеатрлар ачык. Анан өкмөт башчыларына кайрылып кетет. Эми биз тураганды жакшы көрөбүз да, турап койбойлубу? Россияны, Казакстанды, Узбекистанды, башка өлкөлөрдү. Мынакей биздин катарыбызда Сезбек Искенәлиев дагы бар. Дал ушундай театрларды ачкыла деп мындай пресс конференцияларды өткөрүп жаткандардын катарында сиз дагы бар элеңиз да, Сезбек э. Мындай жыйынтыктыр бейтабы? Жыйынтык такыр эле жок. Мына Бакыт көчөсүндө өткөндө бар дагы бир биз митинг кылганды билбейт экенбиз чынын айтканда. Анан пандемия эми албетте дүйнө жүзүнө бул апат келди. Коңшу өлкөлөр бирок ошону жеңип маданият тармагынан кичине болсо дагы баягы эс алуу да, туурабы, барып көрүп жана стресстерди чыгаруу деген нерсени шарт түзүп бериштим. Анан мен болсо ушул учурда 2014 жылдан бери ушу кыргыз киносу баягы кичине жанданып кинотеатрга барып маданияты көтөрүлүп кыргыз кинолор күндөн баштап
мындай гильдия продюсеров деп түшүлгөн да, кыргыз киносунун продюсерлери. Ошого жетекчи болуп 2014-дүн бир алып барып жүрөм, иш алып барчу болупчу. Анан бул жөнүндө могу бир жылда, мисалы үчүн, башында 30 кино чыкчу кыргыз киносуна. Кинотеатрларга. Андан кийин 25'ке түштү, баягы келип кеткендер болуп отуруп. Азыркы учурда канча фильм тартылып атат жылына? Азыр бир 12-13 кино чыгат да. Бирок бул жазында чыга турган кинолор баягы күзгө жылды да. Күздө а негизги ушу продюсерлер күзүндө мындай бир учурда киноого элдин көп көбүрөөк келип, элден кичине иштеп алалы деген учурда биз аны кое берип алдык десем жаңылышпайм. Мына бүгүнкү күндө мындай акча табыш үчүн тартышат да балдар деле мисалы продюсерлер жана айтылбайсызбы? Ошонусун уже учурбуйда да эми могу кичине могу декабрда жок дегенде декабрда ачып берсе мисалы үчүн жаңы жылда бир могу жаз марттын бир 15'ине чейин эл жакшы келип берет. Андан кийин токтойт да. Мынакей баарыбыз мындай кинотеатрлар ачылсын деп атабыз да. Сиздер айтып атасыздар жана жылына мисалы 30 фильм тартылган учурлар, 20-25 фильм тартылган учурлар болду деп атабыз да. Деги эле кыргыз киносунун абалы жөнүндө сүйлөшпөйлүбү? Кандай фильмдер тартылды? Сиздер тараптан тарапка мындай сын пикирлер айтылып келеби? Биздин катарыбызда Азиз мырза отурат. Азиз байке, жалпы кыргыз киносуна эгерде баа бере турган болсок, сиздин оюңуз боюнча кандай фильмдер тартылды ушул убакытка чейин? Эми азыркы айтып аткандардын баардыгы эле туура. Эң негизгиси мен ага кошулам. Жанагы өзгөчө кошула турганым ушу адамдарга руханий байлык керек болчу. Себеп дегенде бул маданият деген бул элдин бир мындай душасы, ички дүйнөсүн ошону тазартпасак, ошондон баштабасак башаламандыктар дагы боло берет. Негизи биздин баардык эле фильмдер дал ошол элдин руханий байлыгын баягы байлыкка сугарып турган фильмдер болуп аттыбы ушул убакытка чейин? Сөзсүз түрдө эгер мындай да комедия болобу, трагедия болобу айта турган бир өзүнүн өзөгү айта турган ар бир адам өзүнө кабыл ала турган жерлери болот. Андай болбосо аны тарткандын кереги жок. Сөзсүз түрдө бир тарбиялоочу жайлар болот да. Кээ учурда мындай сценарий жеңил желпи жазылган баягы эми баягы тарых мындай айтып коюу оңой да, бирок баягы татаал жолду басып өтүп анан калыптанат эмеспи? Менимче биз дагы дал ошондой стадиядан өттүк э, Бакыт байке. Биз бизде мисалы үчүн кээ бир фильмдерди көрүп мындай ушунчалык эмне себептен тартканды эле түшүнбөйсүң да, мындай баягы сын пикир айтыш оңой эле, мындай жеңил тартылгандай да, жеңил сценарий, кандайдыр бир айтайын деген ой жок, комедия болсо дагы мындай жеңил элдерди күлдүрүү менен тартылгандай сезим калтырган фильмдер жок эмес. Эми мен айтат элем, аны окуй билиш керек да. Бизде эле мисалы картиналарды караганда аны окуй билиш керек. Ар түрдүү абстрактуу картиналар болот, аны окуй билиш керек, автордун айта турган оюн ушундай бир эмелерди эметиш керек. Анан эс ала тургандар дагы бар, бирок ошондон дагы бир жакшы нерселерди тапса болот да, тарбиялуу. Мен жооп бергенсиң го? Сиздин оюңуз боюнча, демек баягы ошол фильмди көрүп аткан аудитория керектүү деңгээлде түшүнө албайт деген ойдо турбайсызбы? Жок, түшүнө албайт да эмес. Эми жок, мисалы мондай бар го, бир силерде кээ бир фильмдер бар да, жашырган менен болобу, кыргыз фильмдери мындай көргүм келбейт да. Айтып кетсең болобу, негизи мындай да, андай кинолор бар, андай кинолор көп. Бирок жылдан жылга азайып баратат. Азайып баратат, анткени дегенде элди алда албайсың да. Ооба. Эл туруп туруп эле бир жолу барат, эки жолу барат, анан кой бунун режиссердун же бул студиянын киносуна барбайм депчи. Азыр мына Сезбек байке айтып кеткендей эле мурун 50 кино чыкса, азыр 20-15 12 кино чыгып атат. Эмнеге дегенде баары деген ушул эмеден өтүп атат да, жанагы электен өтүп электен өтүп атат. Анан албетте электен өткөндөн кийин кээ бир режиссерлор түшүнүп калат да, кой андай тартпай эле коеюн, киному эч ким келбей коет экен, кичине көбүрөөк ойлоноюн, көбүрөөк иштейин, көбүрөөк сценарийге көңүл бурайын, көбүрөөк мазмунуна көңүл бурайын деп ошентип акырындап акырындап отуруп электен өтөт да. Бул жаман нерсе эмес да, жаман нерсе кино тартылбаганы. Эгерде кино такыр тартылбаса бул жаман нерсе. Биз Сезбек байке айтып келгендей эле акырындап отуруп эле ушул кыргыз киносун акырындап өстүрүп келатабыз. Жаманбы жакшыбы бар да,
ошонсо эң жакшы да. Анан акырында отуруп, электерин өтүп отуруп туруп, жакшы мыкты режиссерлор аягында калат дагы ошолор кандайдыр бир салым кошот деп биз чын жүрөктөн ишенебиз да. Айзбек, мен сизден жакшы эле аракет кылдым да. Сиз профессионалдуу актерсуз дегендей, жана баягы өзүңүздүн коллегаларыңыздын кээ бирлери дал ушундай мындай жеңил-желп фильмдерин тартып атканына карата кандайдыр бир ой пикириңизди айтасызбы десем, айтпай коюңуз да. Себеп дегенде баары бир мисал үчүн баары бир ошондой болот да. Баары бир ал электенет, өтөт баары бир. Ошондуктан айтканда эмне, айтпаганда эмне, жаш болот кээде. Акчал айтты. Жаман баштайт. Жамандап таштайм. Сенин кинолоруң вообще жакпайт. Мисал үчүн мен баягы сөздүн төркүнү сиз дилетанттык кино жөнүндө сүйлөп атсаңыз керек. Мен кинону экиге эле бөлөт элем да. Жакшы кино анан жаман кино депчи. Ооба. Бул жакшы кино деген эмне? Сен көргөндөн кийин ичиңде бир кандайдыр бир ичиңде бир жакшы бир сезимдер калып калса да. А жаман кино эмне? Эчтеке түшүнбөй мындай дендара болуп чыкканың да мындайча айтканда ичиңде эчтеке сезим өзгөргөн жок, нааразы болдуң мисалы үчүн ошол нерсе деп ойлойм да. Анан ошондой дилетанттык кинонун болуш керекпи, болбош керекпи деген суроого мен айтат элем, болуш керек. Себеби дегенде жакшыны баалаш үчүн жанында жаман жүрүш керек да. Ошо жаманды карап анан салыштырып анан жакшыны жакшы дейбиз. Баары тегиз жакшы болсо кантип баалайбыз аларды? Ошон үчүн дилетанттар дагы булар баягы киного жаңы кадам таштап аткан жаш жигиттер болушу мүмкүн. Алар ошону практикалык негизде, а эгер ошол кадамды жасап жаңылыштык, катачылык кетирбесе алар кийин мыкты режиссер болуп чыгышы мүмкүн эмес да. Эчтеке кылбаган адам жаңылыштык кетирбейт, жаңылыштык болот. Бул жерде отурган мисалы үчүн профессионал режиссер тиги байкелерибиз, синилерибиз мисалы үчүн ушбойдон эле асмандан түшүп калган жок. Булардын дагы жаңылыштык кетирген баягы эски кинолорун бир минтип барактап көрсөк, булардан да чыгат, менден да чыгат дегендейчи. Ошол себептен ал мыйзам ченемдүү нерсе деп ойлойм да. Бизде кинематографисттер союзу бар да. Ооба. Ошондо мисалы биз театрда спектакль койгондо сөзсүз түрдө худсоветтен өтөт. Худсоветтен өткөндөн кийин ХЭК өтөт, художественный экспертный комиссиядан өтөт. Анан кийин элге көргөзөт да. Эгерде андан өтпөсөң, биринчисинден замечанияларды айтат, балким узун болуп калган, чоюп жибергенсиңер, тигиңер лишний экен, алып салгыла ал жерин, эл түшүнбөйт деп айтат. Ушу сымал кылып деле ошо бир эметкенде бир сыйра өтүп койсо деле жакшы болмок. Дал ушундай көркөм кеңештин кароосунан баардык эле фильмдер өтүш керекпи же сиздердин эле? Жок, биз спектакльдер сөзсүз түрдө. Ооба, фильмдерчи? Фильмдер жанынан эми мына көркөм кеңеш барбы сиздерде? Жок, көркөм кеңеш жок и болбош керек. Анткени дегенде кино ар кандай да, ар кандай кишилер болот. Качан чыгармачылыкка чек коюлганда чыгармачылык өлөт да. Ошондуктан бир гана көркөм кеңеш болуш керек, бул эл. Эл баалайт, жакшыбы жаманбы? Эл тандап алат, туура. Эл тандап алат. Мисалы Голливуддун кинолорун алсак делечи, Голливуддун кинолорунда деле театр деген башка да бул. Голливуддун кинолорунда деле жакшы киносу бар, жаман киносу бар, келгени бар. Бир жылда канча деген кино тартылат да? Мисалы ушу кинотеатрга келгенден кийин трейлерин көрүп алып, эң жакшы кино экен деп көрсөң, ичинен жакшы бир неме албайсың, ак жыл айткандай мындай жакшы тарбиялуу эчтеке албайсың дагы, ичиңе нааразы болуп кетип калсаң, андан кийин ал киного кирбейсиң мисалы үчүн да. Ошол эле учурда бир жакшы Голливуддун киносуна кирсең, например, аябай жакшы болуп, андан жакшы бир тарбия алып чыгышы мүмкүн. Келе Нурбек, ошого кошумчалап коеюнчу, көркөм кеңеш боюнча. Көркөм кеңештин максаты эмне? Көркөм кеңеш бул мыкты сценарийлерден мыктысын тандап алып, ошонун мыктыны элге тартуулоо да. Ал эми жанагы дилетанттык деп коелу, эми дилетанттык кинолордун чыгып атканы, эл көрүп атканы бул телевиденияалар мисалы үчүн өздөрүнүн ичинде көркөм кеңеш болуш керек деп ойлойм да. Алар мисалы үчүн интернеттен скачать этеби же автордон бир канча суммага сатып алабы, алар ошо жаңы экрандык убакытты жабыш үчүн эле кой берип салып атышпайбы? Алар мисалы үчүн көркөм кеңеш ошо жерде отуруп, мисалы үчүн ушул кинону кой беребиз же кой бербейбиз деп айтса, дилетанттык кинолор көрсөтүлбөй калса, анан ошондо авторлор да кой мен жакшы кино тартайын деп ошого умтулат да. Кийин телевидение дагы албай коет менин киномду депчи. Азыр тилекке каршы мисалы үчүн көпчүлүк телевиденияалар контент толтуруш үчүн эле кой берип атышпайбы, жакшыбы жаманбы сапатын? Ошол эле учурда
мейли маани маңызын албай эле коелу, техникалык жактан аябагандай мүчүлүштүктөрү менен кетет да. Ошол эле үн жагынын оформлениясын алалы, цветокоррекциясын алалы, операторлук съемкасын алалы, эми режиссураны айтпай эле коелу, сценарийди айтпай эле коелу. Ошо техникалык жактан мүчүлүштүктөр кеткенден кийин, мисалы кээ бир телевизорду, каналды көрүп отурсаң, жаңылыгы жакшы эле чыгат, киносуна келгенде киносунун үнү жок, же 100'ке коюш керек, же наоборот 5'ке түшүш керек. Техникалык каталары көп болот, кээ бир учурда. Мынакей биздин катарыбызда Нурбек Юлдашев отурат. Нурбек мырза, кош келипсиз биздин студиябызга. Сизди биз эми актер катары тааныйбыз дегендей, жана өзүңүздү кандай актер катары элге сунуштап келесиз? Көбүнчөсү кайсыл жанр сизге жакыныраак? Көнчөсү мен ушул өзүңүздөр таанығандай эле актёрдук талаада өзүмдү көрсөтүп жүрөм. Өзүм дагы ошол искусство университетин бүткөм. Билимдүү актёр турбайсызбы анда? Оо, дипломум бар актёрмун да. Сезбек Искеналиевте эмессиз. Жок, именно бир кишиге айта албайм, бирок негизи диплом бар актёр. Назиретте мага бирдеме эле таппай атат. Жок, Сезбекке эч кандай эчтеке айта албайм. Себеби силебиз, ошондой дегендей. Кайсыл мисалы комедиялык жанр сизге жакын болуш керек? Ооба, негизи мен чында негизи жан дүйнөм негизи мындай серьезный эмеге жакынмын да. Анан ойносом эле комедия болуп калат, бир нерсе жазсам эле кичине күлкүлүү бирдемеге айланып кетет да. Демек мен ошондой жака шыгым бар окшойт деп, анан ошол жагын өнүктүргөнгө аракет кылдык да 40 жылдары. Анан кыска-кыска вот скетчтерди тартып эме кылып жүрөбүз. Интернет аябай актуалдуу. Интернетте азыр аялы көөсүнүн ортосундагы эмени чагылдырып. Мындай мини инсценировкаларды көбүрөөк тартасыз да. Ооба. Ошондон улам сизден сурагым келип атат да, баягы аудитория эмнени сураса ошону бер дейт да. Биздин көрөрмандарыбыз дагы дал ошондой нерсеге ыктап турабы, ошол себептен сиз ушундай кыска нерселерди тартасызбы видеолорду? Ооба, туура баамдадыңыз да, себеби азыр өзүңүздөр деле байкасаңыздар элдер кыскарып баратат. Жана интернетке киргенде дагы мисалы 10 минуталык нерсе анан 1 минуталык нерсе турса эч качан 10 минуттукту көрбөйт да, 1 минуталыкты көрүп кетет. Анан кыска-кыска, бирок эң кыйын нерсе бизге ошол кыска убакыттын ичинде ошо бир нерсени айтыш өтө кыйын да, бир нерсени көрсөтүп кетиш. А бул фильмдерге тиешеси барбы ыя сиздерге? Жок, чынында негизи биздин ар бир тартып аткан эме бир, мен ойлойм да, бир кинонун бир эпизоду да, бир окуясы, же болбосо бир ошол кыска-кыска мен өзүмчө тамашалап досторго айтып калам, 2-3 жылдан бери биз бир 2 кино тартып койдук уже бириктиргенде депчи. Анан бирок эми албетте бул профессионал байкелердин иштерине караганда биздики эме YouTube болгондуктан контент, анан техникалык эмеге бүт акырындап эми көңүл буруп келатабыз. Кыргыз фильминдеги дал ушул хроно дагы кыскарып атабы? Бакыт байке. Жок, андай эмес, бул интернет талаасын айтып атам мен. Интернет талаасы. Жок, балким билбейм мен. Балким сиздерде дагы мисалы 3 саат фильм тартылса бир учурда СССРдин убагында, ошол азыр 1.5 саат болуп калдыбы же деген ой да? Андай убакты менен чектелбейт негизи киночу, бирок биздин ошо союз учурунда 1.5 саат деп чек кирип койгонда, анан азыр деле ошо бизден мурунку поколениялардын көз карашы деле ошо 1.5 саат болуш керек кино дегенчи. А Кыргызстан деле ошондой 1.5 саат деген Советтер Союзунда болгон да мындай нерсе. А жана кыска метраждуу фильмдер дегенчи алар канча мүнөттүк? Эми алар 20 мүнөт болот. Стандарт боюнча 45 мүнөткө чейинкилер кыска метраждуу фильм деп эсептелинет да. Ошо тиги көркөмдөр. А 50 мүнөткө чейинкилери неме документальный фильмдерде болсо 50 минутадан өйдөкүлөр толук метраждуу деп эсептелинет да. Рахмат, биздин катарыбызда мынакей жаңыл эжекебиз отурат. Деги эле профессионалдуу актер актрисалар менен билими жок, тагыраак айтканда. Дал ушундо актер актрисалардын фильмге катышуусуна сиз кандай көз караштасыз жаңыл эже? Талант болсоң эчеби? Эми илгери биз союз учурунда жашап калдык да. Анда деген драматург драманы жазчы, поэт ырды жазчы, ырчы ырдачы, актриса ойночу, режиссер болсо оюн койчу, ушундай болчу. Анан эми заман өзгөрүлгөнүнө байланыштуу ырчылар өздөрү текст жазышат, мисалы композитор өзү ырдайт. Анан кийин таланты бар, өнөрү бар, ар жагында табитинде өзүнүн мындай жүрөгү иштеген балдар
азыр диплому жок деле ошо сезип, туюп өзүнүн аң сезими менен ойноп туюшат да бүт жан дүйнөсү менен. Аны мен сезим да дипломдуу актрисасыз да. Ооба. Өзүңүз кайсыл жакта билим алып бүттүңүз эле? Мен Бешиналиевадан. Бешиналиевадан. Айзбеке, сизчи кандай көз караштасыз? Мисалы үчүн өзүн пиарлоо үчүн ырчылар дал ушундай фильмдерге катышкан учурлар болот. Эми бул баягы фильмди пропагандалоо, баягы элдин көңүлүн тартуу үчүн колдонулган кандайдыр бир метод болушу мүмкүн да? Деги эле ушул нерсе керекпи? Мисалы, сиз Кеналиевдин ролуна сиз кандай көз караштасыз? Ошо боз салкын жараткан. Жок, жетимбай да. Кинодо башталды. Кинонун спецификасы кичине башкача да. Бул жерде типаж деген дагы бар да. Себеп дегенде ошол эле сүйүмөн Кулчок Моров, ушу сыяктуу болгон көрүнүктүү чоң-чоң актерлор, киноактерлор бар. Мен ойлойм, бул жерде типаж деген кинодо именно эң чоң роль ойнойт. Өтө көп деле кыйынчылык алып келбейт. Мисал алганда спектакльге салыштырмалуу эмне себептен окуп эметебиз? Анткени 2 саат болот спектакль, 3 саат болот, аны даярданып бир эме менен, бир дем менен аягына чейин чыкканга ар кимдин колунан келе бербейт. А кинодо болсо үзүп токтотуп тартканга кадрдан деген эме мындай болот да. Кээде актер, драматический актер аябай жакшынакай болуп туруп анан фотогеничный болбой калат, сүрөткө жакшы түшпөйт. А мындай кебетесинен карасаң бирөө мындай бир өңү суук эле, анан кийин кадрга келгенде ошондой болот да. Бул жерде деген именно типажды да карайт. Кээде ушундай бир интересный бир эмелер болот да, аябай көп кырыш түшкөн бир кемпир керек болуп калат. Ошондой учурлар болгондо сөзсүз түрдө колдонуш керек дейм да. Бул жерде мен ойлойм да, мындай айла жоктуктун эле иши деген ойду айтасыз. Мен айтам да, мындай кинодо мындай да. Мисалы 80 жаштагыны 80 жашка эле берет да, мындай алгандачы. А бизде мисалы ошол возрасттагы актер жок болсо, биз сакал чаптап сахнада, же болбосо жаш бала жок болсо уже 30га чыгып 40га чыккандар Ромеон ойногонго туура келип калган учурлар болуп калышы мүмкүн. А бул жерде эч ким сени алмаштыра албайт сахнага чыкканда. А кинодо болсо эгерде 17 жаштагы 16-15 кыз турса эмне кылабыз биз, институтту бүтүп келген бирөөнү тартып дегендей эме болот да, туурабы? Кыскасы, Сезбек Искеналиев бул жарайт ойногонго жарабайт экен да. Жок, бул жарайт. Жарайт да. Жарайт. Спектакль ойногонго айттыңыз го, эме спектакль ойногонго болбойт э? Жок, кыйналып калат. Жок, кыйналып калат. Жок, кыйналат. Чоң катуу катуураакда артисттерди убара кылып алат дебейсизби? Чындыгында бул театр деген өзүнчө башка дүйнө, кино деген такыр башка дүйнө. Ошол эле учурда ошо кинону тарткан режиссерлордун турмушу такыр бөлөк, а театрда режиссер болгон адам кинону ошо эме кинодой кылып тарта албайт да. Ошол сыяктуу эле жана актерлор дагы, мисалы актерлор тиги кимди сынап атпайсыңар, Искеналиев аткара албайт андай мындай депчи. Ал Искеналиевдин өзүнүн таланты бар. Бул деген чоң таланттуу адам да. А бирок чын эле театрда жанагы 5 жыл эмне үчүн окутат? Мына Москвадан окуп келишти тиги биздин актер балдар. Ошо билим алып анан театр жана мындай эле төрт бурч сахнанын ичинен чыкпай бир окуяны башынан аягына чейин ошо эрекини бүтүрүш керек да. Ал эми кино деген бул такыр бөлөк дүйнөдө баягы биздин чоң режиссерлор айтчу эмес, бир кино кыйноо депчи. Кыйноосу да бар ичинде, анын жыргалы да бар, кууралы бар, жетишпеген жагы да бар, анын жеткени да бар. Ушундай бир турмуш да, анын экөөнү бир турмуш деп коюуга болбойт да. Анан ошол эле учурда мынакей биз тиги актер, профессионал актерлор ойногон аябай жакшы, анткени булар актердон чыныгы эле. Анан кээ бир учурларда биз жанакы бир эл арасында таланттар болот, ушу таланттар көрүнбөй кээ бирөө өмүрү өтүп кетет, ушу өзүнүн чыгармачылык дареметин ача албайчы. Анан ошол таланттар элдин арасынан табылып калса, бул өзүнчө эле бир жакшы нерсе да. Бул табылга, эл үчүн табылга. Баягы кино тарткан, кино жараткан биз эл үчүн эмес, жалпы эл үчүн эме да. Биз эле жана көпөлөктү тартканда кызды элдин арасынан абутуриент кызды алдык, ал кандай татына кайгылып ойноп берди. Ошо сыяктуу башка фильмдерде деле ошондой табылгалар бар да. Рахмат сизге. Мынакей бул жерде режиссерлор отурат, кино жаратуучулар отурат да. Жалпы жөнүнөн да профессионалдуу актер актрисалар менен иштеген оңойбу, же дал ушундай дилетант ырчылар, же болбосо баягы башка каарманга мындай профессионалдык деңгээли жетпеген инсандар менен иштешүү оңойроокпу?
Siz de bilip aytıp atasız da şunu. Yok, aytıp da, ben aytıp veriyorum da. İşte yanamayı da. Profesyoneller bile işlesen vardır. Dayar da. Ne, onlar dayar. Tekst veresin, o sücat da etti. Büyük dayar bula. Daha tipajlar da alavuz. Canağı kim Aziz aytıp atkanda. El tipaj dediğin o şey gerek de. Tipaj dediğin baştan ayağı rol çıkar almayı da. Prekottor da bilmeyip dediğinde. Al tipaj dediğin bir epizotta o cevabı. Bir de ben aytıp etken emelerde okşuşup. Эми болот да. Ошон үчүн биздин азыркы аксап атканыбыз маданият тармагы аксап аткан. Ай, ошо профессионал болбогондуктан, билим жоктуктан аксап атабыз. Азыр ыр жана жаңылда айтып кетти, ырчырчылык кылбай атат. Ар ким өзүн кесибин кылбай атат да, баарлары аралашып эле ушундай мазынлы бир жашоого келдик да, бул артист беле, ырчы беле же актёр беле? Бу ким эле? Маласчы. Ушундай бол. Тигинде деле мында деле аралашып атабыз да, эчтекеден ургалбай атабыз да. Ушуну ар ким өзүнүн кесиби менен ылайыктап кетсе жакшы эле болмок негизичи. Андай болсочу бакыт, анда биз Джеймс Кэмеронду эч качан көрмөгөн эмеспиз, Квентин Тарантинону эч качан көрмөгөн эмеспиз, Харрисон Фордду эч качан көрмөгөн эмеспиз, Сүймөн Кулчокморду эч качан көрмөгөн эмеспиз. Мындай да чек койбош керек да, эгерде адамдын таланты бар болсо. Мейли кат, бизде ушул коомчулукта ушундай стереотиптер болот да, касапчы болсо, малды кескен касапчы болсун депчи. Ошондой эле басмалап коёт да. Сен деген актёр эмессиң да. Сен деген мисалы үчүн ырчы эмессиң да. Сен жөн койчу депчи. Биз бакыт басканды жакшы. Э, бакыт, сен кое турсаң, мен моуну айтам. Минти отурсак өспөйбүз. Мен айт, мен силерди барыңарды айтып аткан жокмун. Мындан башталып. Көрүңүз, мисалы үчүн мындай. Э, мына мындай деп коёлу. Азыр моо жерге Кыргызстанда 200 ырчы бар да, бир ырдай албайт. Иши ырдаса 5 ырдай. А жерде мисалы үчүн 1-чи класстан баштап 10 жыл, 11 жыл Абдыраевди бүтөт, консерваторияны бүткөн музыканттар отурат. Ошо музыканттын баары иштей албай калды да. Себеби ошолордун үнүн чыгарып живой ырдай турган болсо, күнүгө ар бир өздөрүнүн специалисти боюнча иштемек дагы жалпы өсмөк да, музыканттар да, ырчылар да өсмөк. Бизде андай эмес, бирөө келет, айла жок. 10-20 жыл отурат, аранжировка кылат, барабанчы эмес, барабанды начар ойнолот, бирок пианист эмес. Аранжировка жасат, ал фонограмма менен ырдайт. Азыр артисттен көп эме жок, телевидениянын бетинде билими жоктун баары ошол жерде да ырдай албайт. Мындай мисал үчүн профессионалдуу деле. Жалпы ошол сыяктуу. Профессионалдуу, мынакей, профессионалдуу актёр, актрисалар деле керектүү деңгээлде ошол ролуңарды чыгарып берет деп ишенесиздерби? Ал башка вопрос. Ошол бир чоң бир суроо да. Ошол эле биздин болобу ушундай учурлар. Окуу жайларда актёр, актрисаларды мен жеке оюм боюнча бардык жактан тура эмес, болбосо дагы кээ бир жерлерден тура эмес билим берет да. Илгерки системалар билим берүү ошол жактан илгерки эмелер калган да. Жаңы инновацияларды кабыл алгысы келбей атат да. Мен жеке оюм боюнча мүмкүн башкача. Демек ошол билим берүүдө актёр актрисаларды даярдоодо дагы кандайдыр бир жаңыча заманбап же болбосо Бакыт Байке менен келгенде жаш актёрлор бүтүп келген актёрлор чыгара албайт да актёрлор кээ бирлер баары эмес албетте бирок көбүнчөсү ойной албайт да. Бул өзгөчө бир чоң проблема. Ошол проблемадан баштасак жогорку окуу ошол жогорку окуу жайларды инновацияларды киргизип жаңы методдорду киргизип жакшы педагогдорду алып келип ошолорго жакшы зарплата берип зарплата жок да аякта негизичи алардын мотивациясы жок болуп атпайбы анан эң жаманы биздин жаш актёр боло турган актриса боло турган адамдар мен популярный болом деген мотивация менен барат мен актёр болом деген мотивация менен барбайт популярный болом инстаграмда көбүрөөк эмем болот фейсбукта көбүрөөк эмем болот ошол да мотивациясычы бул менин оюмча эң жаман нерсе мына Айс Байке айтып коет Бакыт Байке айтып коет мотивация бир гана болуш керек мен актер болом ошол кесиптин майын чыгарып ар кандай образдарды өзүмө кийинип ошондой деп окуганга барыш керек да ал эми биздикилер популярный болом деп Бакыт сен туура айтып атасың мектеп болобу биздин институт болобу өнөр жагын окуткан институт болобу бизде жакшы даярдабайбы жакшы даярдабайт себеби бизде ошондой факультеттер ачыла элек кезде ачылган кезде ошо жакшы артист эместер мугалим болуп калган да бетине эле айтам баарына элечи анткени сахнага жок сахнага чыкпай жүргөн
rol oynuyor bir jürgen kişinin var, muallim olup geçken. Pedagogika getip kalmadı mı? Bardık yerde de şunda katıl masterler muallim olup. Kança yıl tiyatrda işteydi, kança yıl kinosu ya da kinoda işteydi. Bir özünün bir bozrosu olup. Mesela için kino tartpay kalatı olsun, spektakl koyuvaycı olsun, rol oynuyor oy kalan gösterdi. Muallim olup geçecek, köpçülü güç. Dünya cüsünde şundaydı da muallim olup. Aa bro, al şunday, yakışında kay sabah beret. Otur valla, kargan kişiler. Biz de kargan kişiler de ucumuştan çağırıp atın, sabah bir albayız. Demek ki, dal ışıl studentlerde, aktör, aktrisalar dayardanını da kol alış gerek duru var. Nurbek Mirza, kanda oydu, gel boş atlayınız. Dur öyle, ışıl bilim beri boyunca söz bol kalmadı o. Anam biz alakanda kiçinekeyle elbiste. Anam nege artistler bayanda, her kim özün kolundan gelgen işte kılsın da otbayışlar var. Dur öyle de, sebebi, misalı bizde yıl sayın, mazır taksanı bilmem, Dram teatrda koşkondu, iskustoğun koşkondu bir kança student, aktör bütöt de bir yıl öyle. Anam birok alarga orun çok işteyenge, ce ştat çok, ce aylık çok. Anam men ceke oyum bunday uşu sisteman almaştırış gerek. Baya aytkanday profesionaldu jalan jınağı ak çaç başlar titiregen agaylardı kaltırıp jınağı büt. Anam 5 yılda bir bir, 3 yılda bir bir nabor kılış gerek bir degen oyda. Oşonda okutuvçulardı bu. Jok, studentlerdi, studentlerdi. Oşonda 5 yılda bir studentler bütöt, aktör bolup, rejissör bolup, çarmaçıl adamdar. Jo, tur aytıp atas. Men bir sözkö estegende aytıp alayınçı. Mundayça aytkanda narkoman kılıp koyat da bizdin baldardı. Mına misal üçün başından baştaganda mektebi var Abdurayev atındagı. Biçilerden Bazarbayev atındagı var, dağı muğalimlerden kolleji, teknikumu var, muzikalni. Andan sırtkar Gürün keyfi var. Kino jatında bayağı bala gezden tarbiyalagandar jok bu? Gürün keyfi var, tıge konservatoriyası var, institutu var, şubini var, Manas'tada oku. Dem uşu 8 okucaydan jılda kançalap bala bütü atat. Birok jumuş jok, al başka iş derse kılgısı gelmeydi. Tamam da okuydu, tamam. Anan, her kaç yerine deyip, gel günü bir kinoya çıkıp kalat, gel günü bir yerde oynayıp kalat, gel günü anam bir de kılgısı gelip oturup, ce başka iş kılmayıp, yumuşuğuz çok, kança da gen bala bütün. Ömür ötke tutmayın. Büt oğurup kalat, tuvarçıstı var mene. Başka iş de kılgısı gelmeyip. Münetse ben diplomum var, ben artistimin de basıp çürüşüm. Aziz Beke, siz koşulası mı şu ayıtılı atkan sözlerin bardığına? Siz özünüz Moskva'da bütük öyleyiniz. Bizdin özünüz. Tö elimiz az da, oşağı layıkta bile emetsiz jakşı olmak. Öz negizi biz, negizi teatralinega tapşırganda 20 bala kabul alsa, bari bütü atkanda 8 je 7 bütöt. Anan kalganda, teatrda iştep kala turgandarı 4-5 je 3 kalatı. Negizi janagında ele olup ketet de bul dağı. Siz özünüz orta joldan artırdı, kızlar misal alganda güyögö tiyip ketet. Baldar orta joldan bir üybülölük şarttar menen çıkıp, başka jaka jumuşka iştegenge tuğra gelip kalat. Uşun tuşun oturup bari az kalat deçi. Oşo karabastan birok bari bir adbordu dağı en başında jana kastik eme olup nabirat etet ko. Kurska kaul alganda oşol jerden baştaş kerek de en negizgisi. Emne sebepten sen gelip atasın şu kesipke. Dep bir sir aytıp. Misal mınday olat da gede. Timele koysoğun çi deş kerek de. Timele koysoğun çi. Bunun jaman jaktarını ayış kerek de. Ан ошо карабай турганан кийин дегсе анда жакшы. Андайлар жазыраак болот да, өз эле каалоосу эмес боюнча. А диплому бар артист көп эч жерде иштебейт. Бүт диплому бар. Дагы бир нерсе бизде азыр коомдо мындай нерсе болуп калбадыбы? Колунда бар бай адамдарды барктап баалап төрдү ошолорго узатып калбадыкпы? Мындайча айтканда маданиятка, маданияттын мыкты кызматкери эл артисттерин сыйлаганын ордуна ошол акчасы көп адам барктуу болуп калбадыбы? Бул эмненин белгиси? Маданият ишкерлеринин айлык маянасынын аздыгы да. Бул мындайча айтканда ошо маданиятка болгон мамиле десек болот. Илге коомчулукта качан гана коом өзүнүн жылдызын колго көтөрүп барктаганда тандап ошону барктаганда ошол барктуулукка адам өзү эле умтулат. Анан ошо Айзыбайке туура айтат, көпчүлүктөрү ошо үй бүлөлүк баягы каражат жетишпестигинин айынан мисалы үчүн көптөгөн баарыбыз эле билебиз да эми тамада болуп кетишет актерлорчу.
tamadalık kesiptin ayabağında jaman nersesi bul. Mıkta aktör 5 yıldık algan bilimin bir şablonga düşürüdü. Bul aktörlük kesiptin öydürük görüt de al kalay uspı kalay uspı sebe uşa tamadalık kesiptin güyrük akça tavut be. Anın oyunda mınça kuda geletken bul jerde min tip süylöyün, tigin tip süylöyün dep al çıkarmaçılığın miyesin oşo tamadalık arnaydı. А сахнадагы оюнуна, образына арнабай калат. Ошол себептен да анан Нурбекке кошулам. Жанагы 3 жылда бирден набор алса депчи, бирок ал нерсе эмне үчүн болбойт? Себеби мугалимдер жумушсуз калат, анан мугалимдер ал нерсеге каршы болот да. Биз мындайча айтканда билим берүү системасында бир баштан аяк карап чыгышыбыз керек го деп ойлойм да. Рахмат сиздерге, баарыңыздарга чоң рахматыбызды айталы, ыраазычылык билдирели, атайын убактыңыздарды бөлүп келгендигиңиздер үчүн. Мына кыргыз киночуларын, мына кыргыз киносуна кандайдыр бир тиешеси бар инсандарды бүгүн студиябызга чакырып, азынолак кеп курдук. Өзүңүздөр байкагандай, кыргыз маданиятында анын ичинде кыргыз киносуна өзгөчө улуттуу мамиле керек экендигин байкай алдыңыздар. Билим берүүдөн тартып, айрык маянасы алган эмес, азыркы учурда тартылып аткан фильмдердин сценарийи, аларды иштеп чыгуу, ойногон актёрлор, кыскасы бардыгы сизди кайдыгер калтырбайт, мен билем себеп дегенде сиз мындай керектүү деңгээлдеги, жогорку бийик деңгээлдеги фильмдерди көргүңүз келет. Жана дал ушундай фильмдер жаралыш үчүн ушул жакта отурган инсандарды ишмердүүлүгүн колдошубуз керек деген ойду айткым келет. Эгерде биздин берүүбүздү көрүп жаткан дал ушул маданият министрлигинин өкүлдөрү болсо, сиздерден көптөн көп суранабыз. Дал ушул инсандарга кино жаатына дагы бир чоң көңүл бөлүп коюңуздарды суранып, бүгүнкү берүүнү жыйынтыктап коюуга уруксат этиңиздер. Рахмат сиздерге. Çok rahmet.